Ойбой, туугандар, баасы болгону 500 000 сомго бааланган сатылуучу 6 сотых жер участок чыкты. Атайын сиздер үчүн таптым. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери азыр видеонун аягында сөз менен айтылат, туугандар. Мен турган жер, туугандар, бул баарыңыздар эле билген Ачыда турам. Ачыга кантип барам дей турган болсоңуздар, Фуркаттагы мал базарды билесиздер, эски мал базарды Фуркаттагы. Ошонун эле өйдө тарабында кыш завод. Кыш заводдун арт бети, арткы тарабы Ачы деп эсептелинет. Өтө чоң, туугандар, бул жерчи. Келечеги бар жер. Азыр эми жер алган адам утат, себеп дегенде жердин баасы жылдан жылга кымбаттап атпайбы. Андыктан ала турган болсоңуздар, утасыздар. Бул жерде 6 сотуктан эки участок сатыкка чыгып атат. Чогуу алсаңыздар болот же отдельно отдельно деле ээси сата берет экен. Себеп дегенде эки кызыл китеби бар. Ошо акча керек болгонуна байланыштуу эле сатып атам деп ээси мага маалымат берди. Негизи, туугандар, бул жерден мен жер көп тартам, бирок тез сатылат. Өтө тез сатылат, себеп дегенде келечеги бар жер. Башка жер жок, туугандар. Башка жер жок. Азыр ошол себептен только домдор түшүп атат. Бул жерде эле барып барып уже 5 жылда, балким 10 жылда өтө сонун бир Фуркат сыяктуу чоң айылдардын бири болуп калат. Так. Лайктан басып, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баардык тарапка сатылуучу ушул жер участоктун видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот. Алар дагы кирип көрүп коюшсун. Дагы эмне маалымат берейин? Ошол Фуркаттагы эски мал базардын эле арт тарабында кыш завод, кыш заводдун артына өтсөңүздөр эле ушул Ачы болуп калат. Же болбосо 10 адыр тараптан жүрүп келсеңиздер болот. Кийин ала турган болсоңуздар, ээси деле келип, өзү алып келип, көргөзүп, маалымат берет сиздерге. Вариант обмен жолдорун сурабапмын, ал жагын ээсине чалып өзүңүздөр сурап көрүңүздөр. Баасы канча дей турган болсоңуздар, 6 сотых жер участоктун бирөөсүн ала турган болсоңуздар, 6 сотукту 500 000 сом. Эгер чогуу ала турган болсоңуздар, эки чектичи, миллион болот. Анан кеми бар. Айткан баасында эч ким сатпайт.